Акыркы 5 жылда тоо-кен тармагында иштеп жаткан лицензиялардын саны туруктуу өсүүдө. 2018 жылдын жыйынтыгы менен 2531 лицензия иштеп жатат. Анын ичинен 1262 лицензия иштетүү, өндүрүүгө берилсе, 1269 лицензия чалгындоо жана издөө иштерине берилген. Алардын арасында алтын жана түстүү металдар, көмүр жана нефти бар. Бул көрсөткүчтөр мындан 5 жыл мурда 2013 жылы 2 эсе аз болгон. Аталган тармак өлкө экономикасынын басымдуу бөлүгүн камсыздайт. 18 жылы 20 тонна 403 килограмм алтын өндүрүлдү. Ошонун ичинен андан тышкары 2 миллион 306 миң тонна көмүр өндүрүлдү. Туруп калган иштебей аткан ишканаларды алсак, бүгүнкү күндө макмал алтын иштебей турду эле. Ошо 27 мартта келишим кол коюшуп, ошо Мансан деген инвестициондук компания менен келишим кол коюшуп, ошонун негизинде алар деген ошо биргелешкен ишкана иштей баштайт. Мындай тоо-кен тармагында биздики бүгүнкү күндө 11 миң киши иштейт. Ошол эле кезде ошо 11 миң киши иштеп, ошол тоо-кен тармагы налогторду порядка 11 миллиардтан ашыкча налог төлөндү. Ушул жылдын 30 январында өткөн коопсуздук кеңешинин отурумунда өлкө башчысы да аталган тармакты катуу сынга алып, кендерди иштетүүгө берилген лицензияларды талдоого алып, инвентаризация жүргүзүүнү тапшырган болчу. Келген инвесторлорго шарт түзүп берип, жергиликтүү элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү табыштаган. Себеби кендер жайгашкан аймактардагы жергиликтүүлөр менен ишкана өкүлдөрү тил табыша албаган учурлар катталган. Бул жаатта да иштер ыраттуу аткарылууда. Атап айтсак, комитет бул жылы элге түшүндүрүү иштерине көп көңүл бурат. Быйылкы жылга приоритеттер бул деген биздики жергиликтүү калк менен эл менен иштешүү, биздики баягы инвесторлор келгенде ортосунда түшүнбөстүктө болбосун деп, ошондуктан биз бүгүнкүсүнө мындай ошол жагынан катуураак көңүл буруп иштеген атабыз. Анан баягы лицензияларды онлайн баягы түндүк системасы аркылуу онлайн режимде бергенге аракет кылып атабыз. Андан тышкары биздики инвесторлорго туура маалымат берип, кайсы баягы жергиликтүү кайсы жерлерде кандай биздики запастар бар, ошону мындай толук кандуу материалдар жеткирилди. Эксперттердин пикиринде аталган тармакка президенттин көңүл буруп жатканы жакшы көрүнүш. Коопсуздук кеңешинде айтылган сындар да негиздүү. Ошондуктан бул тармакты жөнгө салуу бышып жетилген маселе. Тоо-кен тармагынан түшкөн кирешелер жылына дээрлик 12 миллиард сомду түзөт жана ал ички дүң продукциянын 8% ал эми энергетика тармагы 44% түзөт. Кен өндүрүүдө, казуу иштерин жүргүзүүдө экологияга да көңүл буруу керек дешет. Мисалы, азыркы жер казынасы мыйзамында социалдык пакет деген мындай түшүнүк бар да. Ошол социалдык пакетти чечүүдө сөзсүз түрдө биринчи лицензия алардын алдында ошол келе турган компания мына бул чоң кендерге тиешелүү да, разработкала турган кендерге тиешелүү. Аларда сөзсүз түрдө биринчи ошол жергиликтүү бийлик менен эл менен сүйлөшүп социалдык пакетти түзүп, ошонун негизинде бир келишим түзүп, макулдугун алып, анан кийин келип туруп анан лицензия алса, ал компания сөзсүз түрдө ошол жерде иштеп кетет деген кепилдик берилсе болот да. Азыркы учурда мыйзамда мындай болуп калган: алар келет, лицензия алат, чыгымдарын кетиришет, проекттерин жазат, экспертизаларын алат, а жергиликтүү элге барганда, кен байлык жайгашкан жерге барганда эл жанагындай маселелерди коюп иштетпей койгондо бул компания лицензиясын алса. Алтын, түстүү металл жана нефтиден башка да көмүр өндүрүү тармагы өнүгүү жолуна түшүүдө. Өткөн жылы 2 миллион 300 миңден ашуун көмүр өндүрүлгөн. Өлкө көмүр менен өзүн өзү камсыздаса да болот дешүүдө. Союз тараганда биз көмүр өнүр жайынын өндүрүлгөн көлөмү бир 300 миң тоннадан ашпай калганда, биз билебиз мына бүгүнкү күндө Кыргызстандын жалпы потребности 2,5 миллиондон 3 миллион тоннага чейин жетет. Мына бүгүнкү күндө ошол 2018 жылдын жыйынтыгы менен 90 жылдардын ортосунда 300 миң тонна алган баягы көмүр кенди иштеткен компаниялар бүгүнкү күндө 2 миллион 300 миң тоннадай көмүрдү берди да. Бул деген ошол өзүбүздүн Кыргызстандагы көмүр кем байлыктарыбыз болсо, өзүбүздүн баягы потребностту чапканга аракет иштер жүрүп атат, дагы мүмкүнчүлүктөр, шарттар түзүлүп атат да. Өткөн жылдын 1 сентябрынан баштап макмал кенинде алтын казуу иши убактылуу токтотулган. Бул иш жанданып, жакын арада кен иштегени турат. Ушул жылдын аягында 1 алтынды берет. Андан тышкары Орусия президентинин мамлекеттик сапарында айтылгандай, Таластагы жер үй кенине да инвесторлор келет. Келген ишкана кен өндүрүүгө 600 миллион доллардан ашуун акча салары айтылууда.
Амантур Шергазиев, Нурдан Карпеков, Пирамида.